Келиңиздер, келиңиздер. Келиңиздер, меймандар, ичкериге кириңиздер. Кадырлуу жаңы келген кадырлуу коноктор, келиңиздер, сый тамакка кириңиздер. Бөлүшкөнүңүздөргө. Алла ыраазы болсун, айтылган ак тилектердин баардыгы кабыл болсун. Үч болду, мына алдырака тизеличи мына. Янанып кетейин, Мирбекемин төрт запчасы мынакей. Кадырлуу болгон элдин уулдары. Уулдун үч түрү болот дейт кыргызда. Атадан кем уул, атага тең уул, атадан артык уул дейт. Бүгүн мына биз кубанычына ортоктош болуп жаткан уулдарыбыз накта атанын уулу, аргымактын колуна туугандар. Буга баарыбыз сыймыктанууга тийишпиз. Тойлор маарек болсун. Азыр мен сөздүн кезеген мына ушундай татынакай наристелерди ушул жарык дүйнөгө алып келген бактылуу ата, бир жакшы ниет менен ак дасторкон жайган бактылуу ата, ушундай баарыбызды ушул жумурай журттун баарын башын бириктирген бактылуу ата Мирбек агабызды, той ээсин кол чабуулар менен бир чакыралы. Келиңиз, Мирбекке келип коюңуз. Ассалому алейкум, урматтуу эл журт, алыс жакындан келген коноктор, ушу биздин жакшылыгыбызга бата берейин деп келген ушу уулдарыма берген баталар түз тийсин, ушулардын келечеги кең болсун, ырыс кызы кенен болсун. Баардык кызмат кылган жакындарыма, туугандарыма, баардыгына, алыс жакындан келген конокторго, баарыңыздарга баш иймей таазим этем. Кандай бир кемчиликтер болсо кечиресиздер. Колдон келген тамашаны тынч, аман, бөөдөй кырсыгы жок өткүзүп алганга тилектешмин. Баардыгыңызга дагы бир жолу куш келипсиздер демекчимин. Чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Анда эмесе, ардактуу меймандар, кадырлуу коноктор, мен кийинки сөздүн кезегин берейин. Мына ушул кадырлуу болгон биздин уулдарыбыздын, кыздарыбыздын кадырлуу болгон таятасы Мирбек агамдын кайнатасы, биздин жеңекебиздин атакесине берейин. Таята, келиңиз, тоюңуздар маарек болсун, кош келипсиздер. Дагы бир жолу ассалому алейкум, калайык калк. Ушу бүгүн менин күйөө балам Мирбек, кызым Акберметтин тоюна куш келипсиздер. Ушу неберелерим өмүрү узак болсун, өрүшү кенен болсун. Ушу сиздер бар экенсиздер, ушул жерде сиздердин батаңыздар тийсин. Анан суранып кетерим, азыр ак майданга чыгабыз, жаат жаат, уру уру болуп бөлүнбөй, байге көп, кудай кааласа, ынтымакташып, жакшы маанайда алып кетиңиздерге тилектешмин. Дагы бир жолу рахмат келгениңиздер. Рахмат, таята. Ушунча жумурай журттун, ушунча бүгүнкү кубанычка келген, өзгөчө келген меймандардын ак батасы мына ушул эки жашка жугум, биздин кадырлуу уулдарыбызга жугумду болсун. Тойдон сүрөр эки жаш болуп атам. Төрт биздин наристелерибизге баталар тие берсин, ардактуу меймандар, кадырлуу коноктор. Мына ушул Мирбек агам бир жакшы бир ниет кылган экен, аксакалдар, эми уруксат этсеңиздер, мына азыр жаштар менен тең тайлаша жаш өттү десек жаңылышабыз, туугандар. Азыр мынакей күч убагында турган биздин Чаткалдын намысын коргоп, ушул эреңиштерде, көк бөрү оюндарында, спорт оюндарында Чаткалдын намысын коргоп жүргөн биздин ардактуу агаларыбыз бар. Ошол агаларыбызды сыйлап коеюн деген бизди той ээси бир жакшы ниет кылган экен. Ошолордун сыйлыгын тапшырайлы, андан кийин аксакалдар бир жакшы сүйлөп батаңыздарды берип койсоңуздар. Анда эмесе бизден айтылуу палбандарды бул жерге чакырабыз. Бир коштоп турсаңыздар, ушу биздин сыймыктарга биздин берчү белектерибиз бар. Келиңиз, Мирбекке. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар. Ушул мен өзүм бир ниет кылдым эле, улак чаап башка кылып жүргөн мен улак чаппагам, бирок Чаткалдын намысын эки жакта коргогон, ушул жерде оодарышта жүргөн жакшы көргөн акелерди сыйлап ушул жерде. Анткени булар учурдун бир, мындайча айтканда, легендалар десек болот. Анткени эки жакка чыкканда улакчы деген көп, бирок эл алдына чыккан оодарышчы, элдин намысын коргогон кичине жигиттер. Ошо акелерибиздин азын атын атап, кичине эл алдында. Батасын алып, жана кылып коелу дедик эле. Айбек, өзүңөн алып өзүң. Келиңиздер анда, ардактуу меймандар. Биринчи мынакей ушул Жалал Абад областы боюнча Эр федерациясынын президенти, могу республикалык эр эңиште мыкты жюри калыс, туугандар, алдыңыздарга биринчи ошол Тыныш агамды чакырып коеюнчу. Тыныш аке, келиңизчи. Тыныш агабыз, бир кол чаап туруңуздар. Кийинки палбандар, Курманкул аке, келиңиз. Курманкул аке, Курманкул аке палбан мынакей ушул Чаткалдын намысын коргоп, билиги күчтүү Аксы, Ала Бука, Чаткал жергелеринде мынакей Чаткалдын намысын коргоп жүргөн палбандар, туугандар. Келиңиз, Курманкул аке. Наристелердин бир бетинен өөп коюңуз, сиздердей палбан болсун, мына ушул Чаткалдын намысын коргогон палбандардан болсун. Бакир палбан, Бакир палбан, келиңиздер. Ар бириңиздер аралашып кетпесин, бири бирден түкүрөсүздөр да оозуна. Бакир палбан барбы? Кана, Бакир аке? Нургазы аке, Нургазы палбан мынакей Кыргызстандын бешинчи эр эңиш боюнча чемпионатынын мастер спорту баш байге жеңүүчүсү, мыкты палбан Нургазы палбан. Кол чаап койсоңуздар, туугандар. Айгыр жалдан Акы палбан, Акы палбан, келип коюңуздар. Акы палбан барбы? Айгыр жалын палбан кайга кетти? Жаңы ушул жерде эле. Акы экен, жок экен. Жашим палбан, охо, айтылуу Жашим палбан, мына ушул ат үстүнөн эр эңиштен эч ким ала албаган палбан Жашим палбан ушул жердеби? Жашин эке? Айгыр жалдан Алмаз палбан, кол чаап коюңуздар. Алмаз аке, той маарек болсун, той маарек болсун. Палбандар мынакей ат үстүндө аттын жалы менен бирге ойногон палбандар. Башкы теректен Бейшен палбан, азыркы учурдун Мирбекем айтмакчы легендалары, туугандар, жаштардан калышпаган, мынакей ушул дагы азыркы учурду дагы жок дегенде торпоктун пайынан жетип көтөргөн палбандар мынакей. Келиңиздер. Бейшен палбан барбы? Башкы терек. Жашын эке, Акыке барбы ушул жерде? Анан ошол улактан тапшырып коебуз булардыкын болбосо. Болду? Палбандарыбыз. Ардактуу, кадырлуу коноктор, алда ашка кетишиптир. Коргон сайдан Тургуналы палбан барбы? Тургуналы палбан. Бул аксакалдагы жок экен. Жаңы топчу бар дейт. О, топчуке, о, улак чабат экен. Бул эр эңишке чыккан палбандарды чакырып атабыз азыр, ардактуу меймандар. Кадырлуу коноктор, ардактуу меймандар, мына ошо аты аталган биздин кадырлуу Чаткалдын сыймыктары. Кудайым ден соолук берсин. Мына ушул уулдарыбыз сиздерди тарткан бир билиги күчтүү палбандардан болсун. Ушул Чаткалдын атагын чыгарган уулдардан болсун деп мынакей той ээси бир жакшы ниет кылган экен. Мына ушунча жумурай журттун ордунда арасында сиздерди сыйлап отурабыз. Сиздер бул сыйга татыктуусуздар. Мына Кудай буйруса, артыңыздардан өсүп келаткан жаш муун Кудай буйруса сиздерге окшогон ушундай палбан болот деген бир жакшы ниетибиз бар. Тоюңуздар тойгулансын. Кош келипсиздер, ардактуу палбандар. Мына ошол кадырлуу жумурай журт, баарыңыздар мына ушундай билиги күчтүү палбандарсыздар. Бүгүнкү тоюбузду, Мирбек экем айтмакчы, тынч, жакшы өткөрүп беришиңиздерди суранабыз. Ар бириңиздерге оомат, атыңыздардын жалынан улак түшпөсүн, атыңыздар мүдүрүлбөсүн. Кудайым баарыңыздарды бөөдө кырсыктан сактап, тоюбуз эң жакшы ширин тойлордон өтсүн деп бир кол чаап коюңуздар эми, туугандар. Той маарек болсун. Мен ушул аксакалдардан, палбан аксакалдардын аксакалына микрофон узатайлы, андан кийин баталайлы, туугандар. Алмаз аке, келиңиз. Урматтуу алыс жакындан келген коноктор, чаткалдык туугандар, мына бүгүн баарыбыздын башыбызды бириктирип, ушу Козубаевдардын үй бүлөсү Мики келинчек менен мына татынакай үч уулуна Элден журттан бата алайын деп 2 күндөн бери тамашасын берип, тамак ашын берип, мына Кыргызстан боюнча волейболисттер келип, кечээ күнү түнү менен волейболун өткөрүп берди. Эмне дейт элек? Биринчиден, мики келин экөөң өмүрүң узун болсун, ушуну тапкан силер аман болгула, эли журтуңар менен, тууган уругуңар менен дайым бирге болгула. Бул үч жигитибиздин өмүрү узун болсун, келечеги кең болсун. Кыргыздын бир туун көтөргөн, желегин көтөргөн жакшы жигиттерден болсун. Келечегиңер дайым кең болуп, анан айымдарым, ушу эли журтубуз баарыбыз силер менен сыймыкканда бололу. Эң жаман болсоңор, ушу Мирбек атаңарды тарткан, Кыргызстанга таанылган волейболист болгула, улакчы болгула, чыган чыган жигиттерден болсун. Биз ушулардан дайым ушу бүгүнкү, кечээки берген баталар түз тийип, өмүрүңөр узун болсун, дагы бир жолу келечегиңер кең болсун. Кыргыздын, Мирбек менен ушу келиндин уулу эмес, кыргыз элинин уулу болуп жүрө бергиле, тилектешпиз. Рахмат, Алла ыраазы болсун, айтканыңыздар келсин. Анда эмесе, ардактуу меймандар, кийинки сөздүн кезеги ушул Чаткалда биздин кадырлуу аксакалыбыз, Канышка жергесинин аксакалы, ардактуу ата уул, мына ушул Мирбек агамдын бирге иштешкен коллективи, зав Чаараттын атынан Амантай аксакалга сөз берейин. Келиңиздер, кулак салыңыздар. Ассалому алейкум, урматтуу бүгүн салтанаттуу тойдун катышуучулары, ушул жерде отурган баарыңыздар! Бүгүн мекенин балдарына бата беребиз деп келдиңиздер. Ушу үч уулуна бүгүнкү, кечээги айтылган тилектердин баардыгы ушуларга насип этсин. Ушулардын өмүрү узун болсун, өрүшү жайык болсун, келечеги кең болсун. Мына биздин коллективде иштеген мики бул чоң компаниянын өкүлү, Кудай насип кылса, одан да чоң кызматтарга жет. Компания иштеп калса, элге журтка кызмат кыла турган компаниялардан болсун. Анан ошо компаниянын иштегендердин атынан кичинекей белегибиз бар эле, ошолорду тапшырып коелу. Тияктагы чоңдорубуз келе албай калыптыр, биз тапшырып коелу. Микибай, Микибай, ушуну бергели, кел. Онда коллективден алып не болуп кой, калпакты кийгиз. Биз сырты ичи көрүнбөсүн деп туруп. Акмат менен Макс да өзүнүн кичинекей белегин жөнөткөн экен, муну да алып кой, Микибай. Анан иштердин катышуучулары менен эки бир сөз айткым келип тур да, жанатан бери бир кызды карап турум. Эртеңчи Акбермет экөөңөр бир жакшы жигит алып келе турган кызды жакшы маани бербей атыңар да, акчанын баарын эле үчөөнө берип, мынага бербей атыңар. Мен ушу Акберметке бир жакшы байге беремин. Акбермет, берге. Мына эң төртүнчү баланы ушу кыз алып келет. Кудай өмүр берип, узун чоңойсо, ушу анан айтасыңар. Кудай ушуга төртүнчү балалуу болгондон анан айтасыңар Амантайке. Ага чейин бар болом, жок болом, баары Алла билет. Бирок айтып жүресиңер, жаштар угуп калсаңар болду. Ушу кыздын өмүрү узун болсун, өрүшү жайык болсун. Кудай бак таалайлуу кыздардан бол. Менин бир чоң кызым бар, ошого окшогон жок дегенде неме, Нусаледей бол. Анан жерде отурган мике тууган уруңа, жора жолдошуңа рахмат. Мына 2-3 күндөн бери ушул жерде жүгүрүп, ушу тойду өткөзүп коелу деп, Кудайдын күнү да ниетиңерге жараша экен. Ап неме болуп турду, мурдагы кичи жамгыр жаап коюптур. Баягы тойлордо чаң болбостон жакшы той болуп атыр. Элдин маанайы жакшы экен. Ушу бизди Кудай тойдон койбосун. Баарыбыз ушу тойлордо жакшылыктарга келип, батабызды берип кетип жүрө берели. Анан Микибай, өмүрүң узун болсун, келечегиң кең болсун. Кудай эч нерседен кам кылбай, ушуларды бактылуу чоңойтуп жүрө бергиле. Акбермет экөөңө дагы бир жолу тоюңар кут болсун. Рахмат, Амантай аке, Алла ыраазы болсун. Айткан тилектериңиздер, айтылган ак баталарыңыздар ушул наристелерге жугумдуу болсун. Анда эмесе, уруксат берсеңиздер, мен ушул Мирбек агамдын бир туугандары, өзгөчө эжелерине сөз берип коеюн. Кадырлуу Мирбек агамдын эжелеринен эң улуусу, келиңиз, сөз берейин. Амансыздарбы, ушул бизди сыйлап, биздин атабызды сыйлап келген алыс жакындан келген туугандар! Ата энебиз булак эле агып турган, чаң касак жутуп жутуп канып турган, жокчулук эмне экенин билгизбеген, кийимдин жаманын да кийгизбеген. Атакем жан эле го эрикпеген. Жумуштун майдасынан зерикпеген, колунда эмне болсо баарын жыйнап, тууганга, кыздарына бөлүп берген. Апакем бир башкача аял эле. Ким келсе, дасторконун жаяр эле. Кыпкызыл чокко көмгөн токошторун берүүгө байкуш апам даяр эле. Ушу биздин эркетайыбыз Мирбегим балдарга деп арнап сайды бактарды, мөмө берип ийди мына шактары. Үч уулду өстүрүүдө намыстуу, кыз бала бар турмуш жолун багуучу. Ушул балдарды төрөп өстүргөн ушу эркетай келинибиз, буну полиция деп коебуз биз. Бул полиция бизди, ата энебизге келсек, кабагын жаркылдатып тосуп алат. Бар болсун, алтындарым, биздин эркетайыбыз аман болсун. Жылдар өтүп, биздин да алчы турдучу экөөбүз, ата энемдин үйүндө той берүүдө экөөбүз. Ушул тойлору тойго уланып, ушул жигиттери үкөмдүн колуна билек, көкүрөгүнө жүрөк, көзүнүн кареги, жашоондо керек адамдар болуп, ушу сиздердин кылган тойлоруңуздарда кызмат кылсын дейм. Ушундай бийик даражадагы уулдардан болуп өссүн дейм. Ушу ата энем жетпей калган максаттарына ушу бир туугандар баары жетип отурат. Ушу мен бир тууган үч бала, биздин аска тобубуз, кыздардын каректери, жашоондо керек адамдары. Булар бар, биз ата энебиздин өлгөнүн да сезбей калабыз кээде. Атабыздын ордуна ата, апабыздын ордуна апа болгон келиндерибиз, жеңелерибиз бар. Баардыгы бар болсун, алтындарым. Баарыңыздарга ыраазычылык билдиребиз. Баарыңыздар жакшылыктарга эле күбө болуп жүрө бериңиздер. Көздөрүңүздөр эч качан жамандык көрбөсүн, кулактарыңыздар жаман кабар укпасын. Бар болуңуздар, бир туугандарым, бар болгу, алтындарым, баарыңарды жакшы көрөбүз. Рахмат сага. Тамадан так эле токтотту го бул. Айтылгандары, ак тилектер кабыл болсун. Полиция жеңе, тоюңуздар маарек болсун. Эжекелер, кошуласыздарбы же сүйлөй тургандар? Сиздерде бирөө эле сүйлөйт элесиң. Ооба, эң жакшы тилек, ардактуу эжеке, айтылган тилектериңиздер кабыл болсун. Мына кыргызда бир улуу сөз бар: «Атаң өлсө өлсүн, атаңды көргөн өлбөсүн» деп. Мына ушул Израиль абабыздын, атабыздын көргөн, ошолор менен бирге иштешкен ардактуу аталарыбыз турат. Кудайым сиздерге да узак өмүр берсин, ушундай жакшылыктардын көбүн көрүңүздөр, ардактуулар. Анда эмесе, мына ушул жерге Бакир палбан келип калыптыр. Бакир палбан, Бакир ака, оор салмактуу палбан. Бакир палбанга бир кол чабып коюңуздар эми кийин. Бакир аке, кана келиңиздер, кош келипсиздер, тойлор маарек болсун. Ушу палбандарды, оор салмактууларды аныктап атыр азыр. Белектерибизди берип коелу. Мына ушу той ээси Мирбек агам бир жакшы ниет кылган экен. Ушул Жумурай журттун астында Чаткалдын намысын коргогон палбандарга биздин бир сый белегибиз бар деп, мынакей ушунча Жумурай журттун астында сиздерди чапанын жаап сыйлап олтурган той ээлерин Алла ыраазы болсун. Тоюңуздар маарек болсун, кош келипсиздер, палбандар. Ардактуу меймандар, анда мына ушул тойго деп алыстан ат арытып келип олтурган биздин мейманыбыз бар, биздин тагабыз бар. Шамурат аке, микрофон сизге берейин, сиз дагы бир биздин наристелерге бир жакшы тилек айтыңыз, келиңиз. Ассалому алейкум, урматтуу калайык калк. Мына биздин энебиз, карындашыбыз үч баласына той берип, ушул жерде элдин баарынын башын кошуп отурат. Өмүрлөрү узун болсун, үчөөсүнүн, кыздын дагы келечектери кең болсун. Дайыма жана айтып кеткен баталар ушуларга тийсин. Кыргыздын эң жакшы уул кыздарынан болуп чоңоюп. Калайык калк, эмне дейбиз, сиздер бар экенсиздер, той өтүп атат. Элдин маанайы жакшы, колу коңшу, бар тууган урук, жоро жолдош деген ушундай да жана кылат. Рахмат баарыңыздарга келип, ушул тойго катышып, күбө болгонуңуздарга. Рахмат. Чоң рахмат, чоң рахмат, Шамурат аке, айтылган ак баталар кабыл болсун. Анда биз, ардактуу меймандар, кадырлуу коноктор, мынакей ушул спорттун кайсы түрү болбосун, өзгөчө басымдуулукту волейболго жасаган биздин Мирбек агабыз, мына артынан көптөгөн шакирттерди тарбиялап өстүргөн, азыр мына ушул Чаткалдын намысын коргоп жүргөн мыкты волейболисттер мына ушул агамдын колунан тарбияланып чыккан агабыз. Мына ушул спорт жаатында жүргөн биздин ага инилери бар экен. Ушул ага инилерин мен бул жака чакырып коеюн. Замыш эке, Эсен эке, келип койсоңуздар, мына ушулардан биздин Мирбек агабыздын уулдарына болгон бир жакшы бир тилектери бар экен, кабыл алып коюңуздар. Ассалому алейкум. Бүгүнкү ак тойдун күбөлөрү, алыс жакындан келген коноктор, мына Мирбек экөөбүздүн чүлпөлөрүнө берип аткан баталарыңыздар Аллахыбызды түз тийген болсун, түз тийгизген болсун. Кудай кааласа, Кудай буюрса, ушул балдар сиздердин тойлоруңуздарда кызмат кылсын. Чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Кудай кааласа, Кудай буюрса, бүгүнкү ушул тамашаны жакшы, ширин кылып өткөзө алышыңарга ушул тилектешпиз. Анан ушул Канышкай айылындагы ушул мекенин аке экөөлөрү, спорт жаатында жүргөн жанындагы жан жөнкөйлөр, ушул кичине кош боюбуз бар эле, 40 000 сом, ошону тапшырып коюуга уруксат бериңиздер. Ассаламу алейкум. Бүгүнкү тойго келген меймандар, ушул аяш уулдарым үчөөнүнө айтылган баардык каалоо тилектерди Аллах Таалам кабыл кылсын. Ушул тойду өткүзүп аткан мен Мизи аяштам, Мизрайым аяштам уул кыздары, баардыгыңыздардын үй бүлөңүздөргө Аллахым ден соолук берсин. Келген аксакалдар, силерге рахмат, болгон акелер. Анан биздин мен айтып, белгилеп айтып койчу нерсе, биз Бишкекте туруп калабыз азыр. Ошо Бишкекте Микидин, биздин Амир сап деп коебуз Микидин, Бишкектегилерчи. Ошол жерде кичине жамаат бар. Ушу Канышканын волейбол тармагында жүргөн жамааттын Амир сабы Мики ушул жерде турса дагы, ошол жактын Амир сабы. А ошол жамааттын атынан кичине аманат сыйлыгыбыз бар эле, ошо 40 000 сом. Анан дагы Терек сайда Азамат деген баланын көпчүлүгү тааныйт, 94-жылкы бала, ушул Микидин окуучусу. Кыргызстан боюнча мен волейбол термини боюнча айтып коеюн. Кыргызстан боюнча номер 1 темп деп коет, жана кыскан урган. Ошол бала 100 доллар салып бериптир. Бала ошол аманат берип койдум. Баракелде. Рахмат. Миккемин үч эле уулу бар экен дебеңиздер, үч уул, бир кызы бар экен дебеңиздер. Миккемде бала деген пыр буда. Тим эле көп. Мынакей чоң уулу азыр мынакей ояктан салмайын жөнөтө бериптир, Микке кабыл алып коебуз. Мына ушундай тарбиялаган уулдарыңыз, алыс жакында жүргөн уулдарыңыз, мына ушул тойго келсем деп бир жакшы аракет кылган экен, жүйөлүү себептер менен келе албай калган уулдарыңыздын атынан дагы тоюңуз кут болсун, баарыңыздарга. Бир кол чаап коюңуздар мынакей. Рахмат, бар болуңуздар, ардактуу аталар, апалар. Ар бир ата эне уулду кызды болгондо тилек кылат, максат кылат. Мына ушул уулдарыма жакшы бир эл чакырып бата алып берсем деп ниет кылган экен. Мына туугандар, ошол ниетине жетип отурган биздин аталарыбыздын, апаларыбыздын бир жакшы тилегин орундаталы. Биздин төрүбүздүн көркү болгон аксакалдар бир алакан жайып бата берсин. Ал эми жакшылыкка келген меймандар кары жашы дебей, 8 жаштан 100 жашка чейин барыңыздар, алакан жайып, мына ушул биздин наристелерибизге ак батаңыздарды бериңиздер. Анда эмесе бизден ата, о неберелерге бир жакшы бата бериңиз. Кана, омин. Омин. Азиз меймандар, ассаламу алейкум. Жолгон Кудайым берген ушунча элдин чогултуп аш берген, оокат берген, жай берген. Ал Кудайым бере берсин, куюлуп келе берсин, теңирим бере берсин, тегеренип келе берсин. Неберелүү бол, чеберелүү бол, неберелердин өмүрү узун болсун, өмүрү жайык болсун. Амин, Аллаху акбар. Омин, Аллаху акбар. Келиңиздер, кыргызда бир бата аз, эки бата саз дейт. Ата, алакан жайың, неберелерге, той ээлерине бир ак батаңызды бериң. Омин. Амин. Эл журт, агайын туугандар, баарыңарга рахмат. Ошо сыйды көрүп, ушунча элдин батасын алып аткан биздин Мизекем баласы өмүрүң узун болсун. Ушул наристе балдардын ден соолугу чың болсун. Өзү менен өзү чоңоюп, эл журттун кызматын кыла турган жаштардын болсун. Не тилесеңер, Кудай тилегиңерди берип, бактылуу болуп жүрө бергиле. Омин, Аллаху акбар, айтканыңыздар келсин. Палбандар, сиздер он балдарды бирден көтөрүп, бир эстеликке сүрөткө түшүп, мына ушул жакшылык күндөр жүрөктө калсын. Ал эми, ардактуу палбандар, кадырлуу меймандар, баарыңыздарды Канышкаянын ат майданына.